Атактуу Токтогул акын Сибирден кайтып келгенде Эшмамбетовчу Токомо учурашып, жолуга албай калат. Арадан бир топ убакыт өткөндөн кийин эки акын Бууракандын белинде жолугушат. Ошондо Эшмамбеттин Токтогулга учурашып ырдап турган жери. Капталдын кумун эшилет кайберендин изиби, кабыл кылдың өзүмүн өгүнкү көргөн түшүмдү, калп эмес сөзүм чын болду, кармалып кеткен элимден кадимки током жүзүбү. Кайта көрдүм кубанып, кече калкымдан кеткен киши. Көрүп келдиң Сибирди, көпкө айтчы токо кебиңди, көргөнүңө кубангым, көк адыр тоонуң ээлеген көп тууган кыргыз элиңди. Көрөмбү деп жүрчү элем сендей көңүлдөш тууган теңимди. Саламат көрдүм түрүңдү, самадым эле, Токтогул, сайраган булбул тилиңди. Сагынып жүргөн токомду бүгүн саламат көргөн күнүм. Күлүктүгүң башкача, токо, күкүк булбул сен элең. Муңдуу болдуң нечен жыл, булбул кушка тең элең. Сайрап турган кезиңде замандаш болуп, бир көзүп сабак алган мен элем. Жатсам турсам сен ойлобо, токо, саламат көрсөм дер элем.